Бишкектеги номер 75-чи жалпы орто билим берүү мектеп-лицейинин бир кабаттан турган эски имараты 1960-чы жылдары салынган. Авариялык абалдагы билим уясы апрель айында бузулуп, ордуна 2 кабаттуу мектеп тургузулду. Окутуу 2 сменде жүргүзүлөт. Орус жана кыргыз тилинде. 2 смен болгондо 1000ден ашуу окуучу батат. Биздин жаңы мектепте заманбап ашкана, китепкана, жыйындар залы, 2 компьютердик класс, 1 воркаут, бардык предметтерге ылайыкталган каналар, лабораториялары менен жаңы эмеректер менен жабдылган. Куруучулар 4,5 айдын ичинде мектепти толугу менен пайдаланууга берди. Аз убакыттын ичинде салынса да, сапатына өзгөчө көңүл бурулду дешет адистер. Бул мектеп бүгүнкү күндүн мектеби эмес, бул мектеп эртеңки күндүн мектеби. Ар бир класстардагы 65 квадраттан, буга чейин мектептерди салып жүрөбүз, 40 квадраттан 50'nin тегерегинде. Бул 65 квадрат. Потолоктору да бийик. Анан биз дагы абдан жакшы материалдарды колдонгонго аракет кылдык. Өтө эле эконом менен бюджетный вариант деп өзүңүздөр көрүп атасыздар. Балдарга бардык нерсе жакшы болсун деп. Анан бардык жаңы технологиялар, бардык жаңы материалдар, эң жакшы материалдар менен. Мектепте тигүүчүлүккө жана айдоочулукка даярдаган окутуулар бар. 11-чи класста аяктаганда окуучулар орто кесипке ээ болуп, күбөлүк алышат. Ал үчүн кабинеттер бардык заманбап жабдуулар менен камсыздалган. Сабактан тышкары өтүлө турган көркөм сүрөт, спорт жана музыка ийримдери бар. Бул ийримде биз кыргыздын кол өнөрчүлүгүн да кошо үйрөтөбүз. Сүрөт тартып калбастан гана кыргыз кол өнөрчүлүгү менен да үйрөнүшөт балдар. Кыргыз кол өнөрчүлүгүнөн чоң класстын окуучулары чий менен иштешет, кийиз менен иштешет, чопон менен иштешет. Ошолордун баарын булар билимден үйрөнүшөт. Муну менен окуучулардын билим алуусуна бардык шарттар түзүлдү. Биздин мурунку мектеп бир эле тарздуу болчу. Анан помещениялар кичинекей болчу, кабинеттер. Бизде еще кружок бар. Разный кружок бар. Например, рисование бар, сүрөт тарткан. Вот мен азыр сүрөт тартып отурам. Еще бул жакта комуз чертет, үйрөтүшөт. А еще бул жакта тайквондо бар. И прям очень красиво все освещение, шкафы, парты, рисование, прям все очень классно. Мне очень понравилось. Биз на 75-чи лицей жаңы мектепке көчтүк. Сонун экен автодела кружоктор бар экен. Келерки окуу жылынан баштап Кыргызстан 12 жылдык билим берүүгө өтөт. Бул жыл аралыгында окуучулар мамлекеттик тилди мыкты өздөштүрүүсү керек деди. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мектептин салтанаттуу ачылыш аземинде. Со следующего года все ребята, которые пойдут, дети наши. Эмки жылдан тартып биринчи класска кире турган балдар эне тилде гана окушат. Муну менен биз кыргыз тили орус тилинде эле эл аралык баарлашчу тилге айланса деп каалайбыз. Ага катарлаш эле орус тилинде окуучулар өздөштүрүүсү маанилүү. Ошондой эле балдарыбыз башка чет тилдерде да, мисалы англис тилинде эркин сүйлөсө ашыкча болбойт. Азыркы күндө илимий ачылыштардын 92% англис тилинде. Интернет заманында бул тилдин зарылчылыгы жогору. Бул балдардын мектепти аяктаган соң окуусунда, жумушка орнотуусуна жардамы тиет. Номер 75-чи мектеп-лицейи жаңы салынып жана оңдоп түзөөдөн өтүп, ишке берилген билим берүү мекемесинин 9-чусу. 15 мектеп бир бала бакча куруш керек деп бизге мэрияга тапшырма берген. Биз ошол тапшырманы убагында аткарып атабыз. Сапаттуу аткарып атабыз деп мен ойлойм. Аны биздин эне аталардагы мугалимдер коллективи да айтып атышат. Абдан бат куруп атасыңар, жакшы куруп атасыңар деп. Эртең 76-чы мектептин ачылуу аземи болот. Дагы 2 мектеп, 20-чы мектеп, анан Көлмөдөгү жыл массивдеги Көлмө мектеби даяр. Быйыл Борбор калага 15 мектеп жана 1 бала бакча курууга делип мамлекеттик бюджеттен 1,5 миллиард сом бөлүнгөн. Буга кошумча мэрия өз каражатынан 500 миллион сомдой акча караган. Мейрим Дүшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.